Ассалому алейкум, урматтуу психологиялык тестке кызыккан биздин каналдын көрөрмандары! Бүгүн сиздер менен жаңы психологиялык тест өткөрөбүз. Баардыгыңыз даярсызбы? Келиңиздер, каналды колдоо үчүн мына ушул каналга жазылып, видеону достор менен бөлүшүп, мына ушул видеого лайк басабыз. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, аягында сиз үчүн белек бар. Урматтуу достор, бүгүнкү психологиялык тестте биз өзүбүздүн күчтүү, алсыз тараптарыбызды, андан сырткары мүмкүнчүлүктөрүбүздү билип алабыз. Видеону паузага коюп, мына ушул ачкычтардын бирөөсүн тандаңыз жана комментарийге кайсы бирин тандаганыңызды жазып койсоңуз болот. Баардыгыңыз даярсызбы? Тандадыңызбы? Анда эмесе биз сиз жөнүндө маалыматтарды айтууга даярбыз. Биринчи ачкыч. Сиз бул ачкычты тандаган болсоңуз, өзүңүзгө ишенген инсансыз. Жашоо бул сыноо экендигин жакшы билесиз. Ар бир сыноону жеңип чыгуу үчүн сизде сабырдуулук жетишет. Чечим кабыл алууда ар тараптуу ойлонуп, анализ кыласыз. Өз жумушуңузду жакшы көрөсүз. Жаңылыктарды жаратууга аракет кыласыз. Жаңы кесиптерди тез үйрөнө аласыз. Урматтуу достор, бул маалымат сизге туура келген болсо, комментарийге туура болду, туура болбоду деген пикирди калтырсаңыз болот. Эми биз экинчи ачкычты тандаган досторубуздун маалыматтарын беребиз. Сиз өзүңүздү урматтаган инсансыз. Башкаларды дагы урматтоону жакшы көрөсүз. Азыркы жашооңуз сизге жагат. Жаңы өзгөрүүлөр кылуу сизден көп күч талап кылат. Сизде идеялар көп, бирок ишке ашырууда кыйынчылыктар болот. Мен бардык нерсени билем дегендин ордуна алган билимиңизди, тажрыйбаңызды жашооңузда колдонуңуз. Кетирген каталарыңызды башка кайталабаңыз. Анализ кылыңыз. Урматтуу достор, бул маалымат сизге аз гана туура келген болсо, комментарийге өз пикириңизди калтырыңыз. Эгерде сиз үчүнчү ачкычты тандаган болсоңуз, сиз өз билимиңиз жана тарбияңыз менен ийгиликке жетүүчү инсансыз. Эгерде сиз туура максат койсоңуз, туура аракет кылсаңыз, ийгиликтин бардык жолдору сиз үчүн ачык болот. Кээ бир учурларда эгоисттик характериңиз дагы бар. Бир гана мен өнүгүшүм керек, бир гана мен болушум керек деген ойлор пайда болот. Бирок өз учурунда бул ойлорду сиз жеңип чыгасыз, бул характериңизди жеңесиз жана башкаларга дагы жардам берүүнү биринчи планыңызга коесуз. Пайдалуу билим болсо, сиз ар дайым акчаңызды аябайсыз. Билим аласыз, үйрөнөсүз. Урматтуу достор, бул маалымат сизге туура келген болсо, комментарийге туура болду же туура болбоду деген пикирди калтырсаңыз болот. Сиз төртүнчү ачкычты тандаган болсоңуз, көңүл буруңуз. Сиз маданият тармагына кызыккан творческий инсансыз. Жабык таланттарыңыз абдан көп. Таланттарыңызды сиз бир ак дептерге баардыгын жазып чыгыңыз. Сиз эмнеге кызыгасыз, баардыгын жазып чыгыңыз. Аларды өнүктүрүү үчүн аракетти баштаңыз. Жакшы тарапка өзгөрүүгө даяр инсансыз. Адамдар менен тез тил табыша аласыз. Сиздин досуңуз пайдалуу китеп. Китеп аркылуу көп жакшы натыйжаларга, ийгиликтерге жете аласыз. Өзүңүздү жогору көтөрбөйсүз. Башкалардын пикирин урматтайсыз. Урматтуу достор, бул маалымат сизге туура келген болсо, комментарийге өз пикириңизди калтырсаңыз болот. Биз болсо бешинчи ачкычты тандаган досторубуздун күчтүү, алсыз тараптарын айтууга даярбыз. Сиз өз максатыңызды, сырларыңызды, планыңызды көп адамга айтпайсыз. Досторуңуз дагы анчалык көп эмес. Бирок эң сапаттуу досторуңуз бар. Сиз ойлонбой туруп сүйлөбөйсүз. Адамдарга жакшы көрүнүүнү дагы каалабайсыз. Чынчыл инсансыз. Керектүү учурда гана керектүү, маанилүү сүйлөйсүз. Сиз өз билимиңизди жогорулатышыңыз керек, албетте, өнүгүшүңүз керек. Ораторлук, чечендик курстарына барып билим алышыңыз керек. Бул дагы бир маалымат сиз үчүн. Эгерде бул маалымат сизге туура болгон болсо, комментарийге «туура болду», «туура болбоду» деген пикирди калтырсаңыз болот. Биз болсо алтынчы ачкычты тандаган досторубуздун күчтүү тараптарын айтууга даярбыз. Көңүл буруңуз. Сиз дагы маданиятка кызыккан инсансыз. Идеяларыңыз абдан көп. Эң негизгиси, сизде бир катачылык: планыңызды, максатыңызды жазып барбайсыз. Бул идеяларды ишке ашырууну каалайсыз, бирок жалкоолукту жеңип чыгуу сизде татаал болот. Эгерде сиз баардык максатыңызды ирети менен жазып, жалкоолукту жеңип, билим алып, өзүңүз сүйгөн кесибиңизде иштесеңиз, эң жакшы натыйжаларга жетесиз. Сиз өз кесибиңиздин мыктысы болосуз. Талантыңызды ишке ашыруу убагы келди. Аракет кылыңыз, үйрөнүңүз, билим алыңыз, өнүгүңүз. Урматтуу достор, сиз алтынчы ачкыч тандаган болсоңуз, маалыматтар сизге аз гана туура келген болсо, комментарийге «туура болду», «туура болбоду» пикирлериңизди калтырсаңыз болот. Эми видеонун аягында биз белекти жарыялайбыз. Көңүл буруңуз. Бизге көп маалымат, көп суроолор түштү: YouTube блогери болсом болобу, YouTubeтан кантип канал ачам, YouTubeта кантип кошумча каражат тапсам болот деген суроолор түштү. Ошондуктан биз сизге сонун бир сунуш беребиз. Сиз YouTube блогери болуп, кошумча каражат табууну каалайсызбы? Биз сизге YouTube адиси онлайн курсубузду сунуштайбыз. YouTube адиси онлайн курсубуздун баасы акция менен 800 сом. Акция 20-майга чейин уланат. Биздин курсту сатып алып, билимди алып, YouTubeтун эң мыкты адиси болосуз. Биздин курсубузда 40ка жакын кыргыз тилиндеги видео сабактар даярдалган. Бул видео сабактар жабык платформага жүктөлгөн. Каалаган убагыңызда көрүп, мүмкүнчүлүккө ээ болосуз, суроолорго жооп аласыз жана кошумча маалыматтарды аласыз. Эгерде сиз курска катышуу үчүн мүмкүнчүлүгүңүз болбосо, анда биз бир инсан үчүн курсубузду белек катары беребиз. Бул үчүн эмне кылышыбыз керек? Бул үчүн биздин акыркы жүктөгөн үч видеобузга жана мына ушул видеого дагы кирип, лайк басыңыз жана комментарийге, ар бир видеонун комментарийсине «YouTubeтун сиз үчүн кандай пайдалуу тараптары бар?» мына ушул суроого кыскача маанилүү комментарий калтырыңыз. Биз жыйынтыкты 20-июнь күнү чыгарабыз. Эң жакшы комментарийин тандап, ошол инсанга YouTube адиси онлайн курсубузду акысыз беребиз жана өзүбүздүн командага кошуп, маалыматтарды берип үйрөтөбүз. Бул жерде биздин окуу курсубуз жөнүндө маалыматтар берилген: кандай темалар өткөрүлөт, кандай темаларды биз беребиз, баардыгы түшүнүктүү даярдалган. Бир эле көргөн учурда толук аткара аласыз. 40 видео сабак түшүнүктүү даярдалган. Каалаган убагыңызда көрүүгө мүмкүнчүлүк болот. Суроолорго жооп берилет, жеке тартипте кеңештер, жардам берилет. Видео сабактар баардыгы сизде сакталып калат. Кошумча маалымат алуу мына ушул телефон номердеги WhatsApp, Telegram номерлерге байланышсаңыз болот. Төлөмдү аткаруу жолдору: мына ушул эки номерге бирдик единица катары салып койсоңуз болот. Урматтуу достор, баарыңыздарды YouTube мастер класс, YouTube адиси онлайн курсубузда күтүп калабыз. Биз менен ийгиликке жетиңиз. Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин сак саламатта жүрүңүздөр. Ийгилик!